Ассаламу алейкум. Москвадагы жердештер, дегеле Россиядагы жердештер, биздин каналды көргөн жердештер. Бүгүн биз өзүбүздүн жөнөкөй тыгын форматын өздөштүрүп, кыргыздардын ийгилиги жетишкен жерине өзүбүздүн студиянын эмес, өзүнүн иштеген офисинен же болбосо иштеген өзүнүн фирмасынын ичинен тарталы деп кичине өзгөрүштөрдү киргиздик. Буюрса, бүгүн биз кыргыздын кызы, кыргыздын периштеси Айперинин үйүндө иштеген жеринде, кыргыздардын туузун дагы бир жерген сайда жайган жеринде коноктобуз. Өзүңүздү тааныштырсаңыз, анан сурай берсек. Саламатсыздарбы? Менин атым Айпери. Оштон болом. Келгениңизге, Москвага келгениңизге канча болду? Келгениме 8 жыл болду. 8 жыл болду. Эгер секрет болбосо, жашыңыз канча жаштасыз? Жашым 27-де. Жашыңыз 27-де. Анан ушундай бүгүн биз жакшы салондо отурабыз. Студия маникюра, наращивание ресниц, по-моему. Кыргызчасы кандай отурулат билбейм. Ошол боюнча кыскача маалымат берсеңиз, ушул жака кантип келип калдыңыз? Келгенде кандай Москвада кыйынчылыктар болобу, иштер болобу өтүп, анан ушу өзүңүздүн жеке фирмаңызды ачып, ушунча кишини жумуш менен камсыздануу дегенге кайсыл ойдо келип, анан азыр ачып иштеп атасыз? Албетте, Москвага биринчи келгенде кыйынчылыктар болгон. 2-3 жыл башка жумуштарда иштегем, кафе, ресторандарда. 5-6 жыл мурун үйдө эле өзүм ойлонуп отуруп, бир мен менен чогуу иштеген бир эже ушинтип сунуш кылып калды, маникюрга окуйсуңбу деп. Окуп көрсөтүп 5 жыл иштедим. 5-6 жыл иштедим, иштеп бир 5-6 жылдан бери жакшы досторду таптым ошол сферада. Анан чогуу иштешип, бир 3 кыз жакшы достошуп калдык. Үчөөбүз бир неме селфи деген иштедик салондо. Бирге иштеп жүрүп, арабыздан бир Нури деген кызыбыз бир салон ачты. Салон ачып, бизди тарта баштады. Давайте чогуу ачалы деп, ошолор мотивация болуп, мен дагы 2 ай болду ачканыма өзүмдүн студиямды. Азыр жакшы иштеп атабыз, аренда убагында чыгып, баарын камсыз кылып, жакшы иштерим, рахмат болуп атат. Буюрса, сиз айтып аткан Нурайды да тааныйбыз, подружкалардын баарын тааныйбыз, анткени биздин ошо ишкерлик боюнча жумуштар менен ошо сүйлөшүп калдык элек. Анан ошо эми ачтыңыз, башталды. Мурун эле баштасаңыз болмок бекен, же азыр туура эле баштадыңызбы, кеч эмеспи, өкүнгөн жоксузбу? Анан азыр иш кылам, бирок кийинчерээк кылам дегендерден көп убакыт өтүп кеттиби? Ошондой болгон кыздар болсо, айта турган акылыңыз же бир өзүңүздүн болгон опытыңыздан бөлүшүп койсоңуз. Албетте, мурунураак айтсам болот экен. Ошондой чувстволор болду. Биринчи ачканда баарын өзүң билсең, өзүң кылсаң, бирөө үчүн иштеп жүрө бербестен, ордуңдан туруп, башыңды көтөрүп, кыймылдасаң болот экен. Өзүңө ишенип, албетте стараться этип, ишенсең баары болот экен. Үйүңөрдө отурбай, башка бирөөнүн колунда иштебей, баарыңыздарга айтам, өзүңөргө ишенсеңер баары болот экен. Айта кетчү нерсе, анан азыркы өзүңүз иштеп баштаганыңызга аз болуптур. Өзүңүз ачып иштеп баштаганыңыздан бери мен билем сизди. Эми салыштыра кетсеңиз, мурунку бирөөндө иштегениңиз менен азыркы өзүңүзгө иштеген учурдагы ощущение жана сааттын өтүшү кандай болуп жатат? Мурун мен жумушта иштегенде 6 күн зорго иштечүмүн да. Выходнойдон выходнойго чейин эле иштечүмүн. Өзүмдүн студиямды ачкандан баштап, 2 айдан баштап мен выходной ала элекмин. Өзүң үчүн ордуңдан уктап
эртең менен турганда дагы башкача турасың да. Чарчабайсың. Жеңил ой менен келесиң, жаңы максат менен келесиң, тигинтем монтем деп жаңы мечталар пайда болот экен. Барына советую, если вы что-то умеете, если все в ваших руках, оказывается, в этой жизни. Ушуну ачканда, ниет кылганда монтип, азыркы сиздин кардарларыңыз жергиликтүү орус москвалыктар, Да. көбүнчөсү. Анан ошолорго кантип өзүңүздүн маалыматты жеткирип жатасыз? Жана ошол жеңил эле болдубу, же мурунку опыттан алганыңыз менен бөлүшүп жеткирип атасызбы, же ошол айта кеткен дос кыздарыңыздын жардамы менен жетип жатабы? Өзүм алган опытым менен, албетте, ушунча жылдан бери опыт алган неме менен эле жеткирип атам. Азыр колумда бир 5 кыз иштейт. 5 кызга тең өзүм жаңы алып, жаңы үйрөтүп, баарын башынан эле отурду баары эле. Азыр жакшы эле иштеп атышат. Уже күнүнө 5-6 клиент алышат. Клиенттер довольно, күлүп, рахматын айтып, кайра уже 2 айдын ичинде кайра өзүбүзгө кайтып келип атышат. Жакшы. Эгер ар бир бизнесте бир клиент, бир кардар экинчи жолу кайтып келген болсо, анда бир признак сиздин ал жетишкендигиңиз да. Анан келечекке койгон максатыңыз кандай? Муну көбөйтөйүн же Кыргызстандан барып ачайын, же бөлөк мамлекеттен ачайын деген ойлоруңуз барбы? Же Россиянын бөлөк райондорунан, областтарынан? Да, буюрса расширяться этип, сеть кылган оюм бар. Бардык Россиянын болсо дагы Кыргызстанга деле. Өзүңүздүн салон ачайын деген өзүмдүн салон деген. Азыркы учурда менин билишимче сиз жөн гана кардарларга колу бутун боеп жазабастан окутасыз дагы, Ошол боюнча канча окушат, канча акча каражат төлөнөт, жана канча айдан кийин сиздерди көрүп отурган болсо, канча айдан кийин өзүнчө кардар алып иштеп кете алат, ошо боюнча бөлүшүп койсоңуз. Опытым боюнча эле айтайын. Мен студияны ачканда бир 3 кыз алдым. 3 кызга 7 күндө баарын үйрөттүм. 7 күндүн ичинде маникюр, педикюр с покрытием баары уже на 8-й день баары уже клиент алып обслуживать этип башташты. Өздөрүнчө иштеп, уже 8-нчи күнү иштеп башташты. Бул жактын эмеси жакшы. Биринчиден сиз теоретически окубастан биринчи күндөн баштап практикада үйрөнүп, келечекте пол жууп же бир начар нерсени кылбастан таза, тыкан ушундай студияда иштеп кете аласыздар. Жана аябай жакшы иштеп өзүңүздөргө ишенген болсоңуздар, айпердүү болуп өзүнчө салон ачып кетсеңиздер да болсо керек. Ооба, албетте болот. Ар бир кызга өзүнө өзү ишенип, өзү кыймылдап, өзү неме кылса эле баары болот. Менин билишимче, колуңузда иштегендин баары кыргыз кыздар, Кыргыз кыздар баары. Мына биздин тилек, биздин ойлор ишке ашып жатат. Өзү мурун иштеген болсо, азыр дагы өзүнүн 2 айдан бери ачса дагы, 2 ай болсо дагы 2 айдын ичинде 5 кыз алып, 5 орунду жумуш менен камсыз кылуу, бул болсо чоң жетишкендик. Анда кийинки сурообуз Айпериге ошо аракет кылабыз же салон ачабыз деген кыздар болсо, же бир вопростор менен, суроолор менен кайрылган болсо, биздин жөнөкөй ТВ каналына чыгат. Ошол жактан сиздин номерди берип койсок, сиз жооп берип кое аласызбы? Кое алам, албетте. Ар бир адамга жардам берип, өзүмдүн болгон опытымдан бөлүшө алам. Рахмат сизге. Анда өзүңүздүн көрүүчүлөргө жана өзүңүздүн студияны, өзүңүздүн кайсы убакта канчадан иштегенге чейин жана кандай
услугалар көрсөтүлөт, ошо жөнүндө кайрылып, андан кийин биздин Москвага келип жаткан жаштарга өзүңүздүн акылыңызды айтсаңыз. Студия Hope Nails, барыңыздарды чакырам. Бул жерде биз эпиляция, реснички наращиваем и маникюр-педикюр делаем. Суроолоруңуз болсо чалсаңыздар болот, барыңыздарга жооп берем. Келип кол бутуңуздарды жасап кетсеңиздер болот, чоң скидканы буларды кылып беребиз. Сунушум колуңуздардан кайсы жумуш келсе дагы кичине интерес болсо ар бир нерсеге үйрөнүп бутка туруп кетиш, бул ар бир адам татыктуу и баарын кыла алса керек. Ошон үчүн барыңыздар бирөөнүн колунда иштебестен өзүңүздөргө өзүңөр ишенип вперед. Только вперед. Да, только. Ошол Москвада кыргыздар, жана деги эле бүткүл дүйнөдөгү кыргыздар Кыргызстандан чыгып кеткен Айперидей болуп, ар бирибиздин ийгилигибизди ушинтип биз тартканга себепкер бололу. Айпериден көп нерсени алса болот. Айпери азыркы учурда метро Таганскийде, Кольцевойдо бир выходтан чыккандан кийин Верхний Радищевский, дом 9, строение 4 офисинде жайгашкан. Экинчи этажында келип өзүңөр үйрөнүп, жаңы профессиянын ээси болсоңуздар да болот, же болбосо жөн эле кардар болуп, бөлөк жакка барбай ушу кыргыз кыздарынан келип, колуңузду, бутуңузду, жүзүңүздү сулуулап кетсеңиз болот. Сиздин студияңызга, салонуңузга албан ийгиликтер. Буюрса дагы бирди ачканда, экини, үчтү ачканда дагы биз барып тартып сүйлөшөбүз деген үмүттөбүз. Ар дайым кыргыздардын ушундай ийгиликке жеткени бизди абдан кубандырат, жана сиздер дагы ийгиликке жатсаңыздар, бизге жазып койсоңуздар, биз да сиздер менен маек куруп келе жаткан, Москвага келип жаткан, Кыргызстандан чыгып кетип жаткан кыргыздарга кичинекей болсо дагы чоң үмүт бере алабыз деген ойдобуз. Ушуну менен көрүүбүз аяктады. Ишиңиздерге ийгилик, кыргыздардын ийгилиги түгөнбөсүн, ар дайым бакубат, рызкы жашоодо болуңуздар. Кийинки жолугушканга чейин сак саламатта болуңуздар. Саламатта болуңуздар.